Жогорку кеңеште Камчыбек Ташиев менен Адахан Мадмаровдун айтчысы болуп кетти. Мен унчукпайт элем, бирок менин тилимди тырнап, мага личкама жазып, ушул сөздөрдү айтканга аргасыз кыласыңар. Ушул убакка чейин мен Адахан Мадмаровду жамандаган эмесмин, жамандабайм дагы. Болгону фактылар менен айтып кетем азыр. Кече жакында Кыргызстанда кырс апат болуп, миңдеген үйлөр сел каптап кеткенде Камчыбек Ташиевдин командасы менен өзү кошо чуркап жардам берип жүрдү. Ушундай моменттерди байкап коюңуздар. Ошол эле учурда биздин эл кыйналып турган кезде Адахан Мадмаров гуманитардык жардамын чогултуп, бирок Кыргызстанга эмес, Донбасс деген жака жөнөттү да. Бул Россия менен Украина ортосунда турган жер. Мен ошондо өзүмө суроо бердим, неге Адахан Мадмаров жана бүтүн Кыргызстан Донбасска гуманитардык жардам жөнөттү деп өзүм суроо бердим да. Силерден да сурагым келди, бирок сурасам силер айтат элеңер да, Адаханга сайылтат бул депчи. Силерден сурабадым, өзүм суроо бердим да. Эми силерге сурайм, неге Донбасска жөнөттү? Эгер өзүбүздүн элибиз кыйналып турган кезде неге ал жака жөнөттү? Неге өз эл кыйналып турса, бизге жардам бербей, ошол жака жөнөттү? Мен түшүнбөдүм силергечи. Силерге суроо да. Биринчи өзүбүздүн элибизди камсыздык кылып алыш керек. Ал жактан караганда биздин акыбал оор. Миңдеген үйдүн жарымы жараксыз болуп калган уже. Туруп ойлонгон кийин Камчыбек Ташиев мынтти, анан антти айтканына жараша кылып жатат бирок туугандар. Ушундай кичине мындай